Туугандар, ассаламу алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен Бишкек шаарынан жалпыңыздарга жалындуу ысык салам айтабыз. Качан? Кандай, таксыр? Жакшы, иштер жакшы. Рахмат. Биз бүгүн СПХдабыз, туугандар. Бүгүн кезектеги выгрузкабыз болот. Биз менен бирге болуңуздар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Буюрса, беш машина канча сомдон алынган, баягы эле канча сомго турат, бар жогуну мындай эсептеп, айтып, көргөзүп бергенге аракет кылайын. Мүмкүн болсо, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Эгерде заказ кылабыз дегендер болсо, эмне кылсын? Заказ беребиздер, сиз кайрылсаңыздар болот. Чекен. Сиздер каалаган машиналарды тандап алып беребиз. Чекең кириштирип. Болсун. Жакшы эле, жаныңа чекең кириштирасың да. Ушундай, туугандар, сиздер каалаган автоунааны жакшылап, ар бир деталига чейин көңүл буруп, алдырып бергенге аракет кылабыз. Буга чейинки баягы мен аркылуу заказ кылгандарда анча мынчаларда нюанс болуп калган. Анын баарын эми ушул сферага киргенден кийин опытный болуп калат экенсиң. Толщиномерден өткөрүп, кузов боюнча бир точкасыга чейин көргөзүп бергенге аракет кылып атат ал жактан дагы балдар. Буну биз талап кылып атабыз, себеби бул жака келгенде клиенттер бир аз нааразычылык болуп калды өткөнкү рейстерде. Анын баарын моюнга алыш керек, анын баарын моюнга алыш керек, бирок аны деле жасатып бердик. Буюрса, баардыгы жакшы. Кайсы контейнер экен? Ак Өлүк. Ак Өлүк. Таксыр, кең да дуа кылып коюң эми. Абжек дуа кылып коюп да. Кел, дуа кылып коеюн. Ажыкай, Ажыкай маркең умрага. Кең, ажыке, бир дуа кылың эми. Аллахым, ушул берген машиналарыбызды баракалуу кылып сатып алууну Аллахым насип кылган болсун. Тапкан тукканыбызды адалдан таап, адал жолго иштетип, Аллахым насип кылган болсун. Ушул машинаны саткан акчаларыбызды берекесин берсин. Амин. Аллаху акбар. Бисмилля рахмани рахим. Машина алгандарга, машина саткандарга, өзү үчүн алдыргандарга машина буйрсун. Машинанын астынан шамал өтүп турсун. Анан сатуу максатында алдыргандарга Аллахым өзү пайдасына, тапканына берекесин берген болсун. Бисмилля рахмани рахим. Медер таксыр. Биринчи автоунаабыз, туугандар, Kia K7, чыгарылган жылы 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, бензиновый варианты. Комплектациясы пред максималка, люктан башка баары бар, панорамный крышадан башка баары бар, поворот повторитель 360 градус, бесключевой доступ, полный электропакет, память сиденья, кожаный сиденья, мультируль, круиз контроль, полоса кармайт, слепой зона бар, антизанос. Бул жагында подогрев, обдув передний сиденья, электрический шторка, автохолд, драйв мод, автомат коробка, кнопка старт стоп, видеорегистратор. В общем, машина вообще бомба. Кореядан алынган баасы 12,5 миң, плюс 3,5 миң экспресс доставка. Ошондо 12,5 миң плюс 3,5 миң, 16 миң. Растаможкасы 2500 доллар, 18 500 долларга турат машина. Кыргызстандагы бааларын өзүңүздөр көрүп атасыздар, 22 миңден өйдө башталат. Машинени сатууга алдырыптыр. Буюрса, бул машинелер боюнча дагы сурасаңыздар болот. Баллондордун абалы өтө жакшы. Баллондордун абалы өтө жакшы экен. Көрдүңүздөрбү? Бензиновый версия. Полоса кармайт и датчик слепой зона и 360. 360 камерасы бар. А, 360 дагы бар. Кийинки автоунаабыз Hyundai Avante. Чыгарылган жылы 2017 же 18. Так, 2017, 1.6 автомат коробка плюс типтроник. Комплектация боюнча полный электропакет, блокировка, разблокировка, кожаные сиденья, мультируль, монитор бар экен. Так, 1.6 объем, растаможкасы где-то 1,5 миң доллардын тегереги. GDI мотор, парктроник бар экен, задний вид камера бар экен. Эле эле калды да. А? Чуть-чуть эле калды. Так, Гренджик сеники? А, мынау тууганыбыздыкы. Кийинки унаабыз Hyundai Grandeur. Тууган, сеники? А? Сеники? А? Кара цветте экен азыр. Аяктан канчага алынган? 9,5. Так, 2018. Так, 9500 плюс 3500 экспресс. 10-13кө турат, плюс 3000 доллар, 3150 доллар растаможкасы, 16 100гө турат экен, туугандар. Бирок состоянияны өзүңүздөр көрүп турасыздар. Не такси, не такси, таксилер кыйла арзан турат. Мындай состояниядан дагы байкасаңыздар болот өзүңүздөр. Не болуптур? Не болуптур? Тийип турабы? Ну, камерада сиздерге билинеби, билинбейби? Но бери жылып келатса, жаман коркунучтуу көрүнөт экен. Көрүп атасыздарбы? А, морнинг, а? Хоп, бисмилла. Так, жакшы эле экен. Ох, жакшы эле экен. Морнинг, мындай необычный цвет. 2017, бир объем, автомат коробка. Ушулар где-то 7,5га туруп атат. Kia Morning. Ой, краса. Ушу жерине уруп койгон бирөө эле. Мындай уруп койгон. Уруп койгон. Көздөрбү? Ы. Эмо жер калды. Жердиле бар экен 2 жер. Эсча, кузов боюнча Медер таксырга кайрыла берсеңиздер болот. Кудайым бактылуу деп результат. Негизинен бүгүнкү чыгарылышыбыз ушундай, туугандар. Акыркы 2 жылда өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Сүйүктүү мекенибиз Кыргызстан, Бишкек, Ош, Жалал Абад, жети облусубуз тең ушундай өнүгүүнүн үстүндөбүз. Ушул көчөдө болобу, башка жерде болобу, элдин баскан турганынан, жүрүмүнөн, жеген ичкенинен, көчөдө айдаган унааларынан байкасаңыздар болот. Кудайга шүгүр, мондай жаңы жаңы автоунаалар уже күн санап өсүп атат. Тыгындардын пайда болушу, бул нерсе жакшы көрүнүш. Иншалла, ушул темп менен 2-3 жыл жүрө турган болсок, биз дагы өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулабыз, иншалла. Ал үчүн бизде биринчиден ынтымак болуш керек. Ынтымак бар жерде береке болот, өзүңүздөр билесиздер. Анан бири бирибизге поддержка кылып, ар дайым аракеттин үстүндө болушубуз керек. Буюрса, машинелер боюнча, бүгүнкү келген машинелер боюнча мен сиздерге мындай бир эле сөз менен түшүндүрүп өтөйүн. Базар баасына салыштырганда, албетте, 2000, 3000, 4000 долларга чейин арзан түштү. Себеби ал жактан алдырганда биринчиден убакытты курмандыкка чалыш керек и акчаны вложение кылыш керек. 1 ай 40 күндөп мээнети бар ошончолук. Эми ошонго жараша алынган машинелерге Кыргызстанга келгенден кийин 2000, 3000, 4000, 5000 долларга чейин коюлуп атат. Аны мен ушул сферада жүрүп, көрүп, билип, байкап турам. Эгерде араңыздарда ушул заказ кылам, убактым бар, убактым кенен деген бир мекендештер болсо, биз аркылуу же болбосо ушул башка өзүбүздүн мекендештер аркылуу, ушул сферада жүргөн мекендештер аркылуу заказ кылып алып айдасаңыздар болот, туугандар. Эгерде убактыңыздар болбой, акчаңыздар болуп, эртерээк эле ушул Кыргызстандан эле алып айдайм, өзүм көрүп, өзүмдүн көзүм менен көрүп, убедиться этип алайын деген мекендештер болсо, анда ал кылганыңыздар дагы туура. Негизи чечимди өзүңүздөр чыгарасыздар. Сиздерге мен, Нурумбет Махаматалиев, кызмат кылдым. Бизге кызмат болсо, биздин WhatsApp номер көрүп турасыздар, кеңири байланышка чыксаңыздар болот. Ийгилик барыңыздарга!